Дамжей районуна караштуу Айрыбаз айыл аймагында эс алуу багын куруу үчүн буга чейин 5 гектар жер ажыратылган. 4 жылдан бери аталган эс алуу жайына жыл сайын көчөттөр отургузулуп келүүдө. Республикалык ишембиликти өткөрүүдө быйылкы жылы жашылдандыруу максаты уланып, бактырактар отургузулду. Бардык мекеме ишканалары келип, 185 түп лескоздон арча дарактарын берди. 600 түп өзүбүз мына айылдагы элдердин эсебинен 600 түп бака терек алып келдик. Ошону бүгүн эгип бүтүрөбүз. Бул маселеси мына Е15 каналынан келет, экинчиси мына насос коюп бергенбиз. Насос менен мына Өзбекстан каналына тийип турат, ошону тартып турабыз да суу. Биздин Кыргызстан мамлекетте жашыл мурас өнөктүгү өтүп Райондун аймагындагы мекеме ишканалардын кызматкерлери салттуу түрдөгү ишембиликке жигердүү катышты. Иш-чаранын максаты жаштарды өз мекенин сүйүүгө үндөө, жер-жерлерде тазалыкты камсыз кылуу жана ишембиликти өткөрүү менен жарандарда атуулдук сезимди ойготуу, жаратылышка аяр мамиле кылууну калыптандыруу. Саамалыктан читте калбаган аялдар кеңешинин жана жаштар комитети ишембиликти колдоорун айтышты. Бардык жерде бир адамга бир көчөт программасын колдоп, ар бирибиз бир көчөт отургузуп, ушул көчөт отургузуунун негизинде келечекте буйруса жерибиз жашылданып, таза болуп, Кыргызстаныбыз гүлдөп өсүп, өнүгөт деген ойдобуз. Биз дагы Кадамжы районунун жаштар комитетинин өкүлдөрү 13 айыл өкмөттүн анан Айдыркен шаары, Кадамжы мэриясы биргеликте келип туруп, ушул иш-чарага өзүбүздүн салымызды кошотабыз. Албетте биз өлкөдө болуп аткан жакшы иштерге, жакшы саамалыктарга бир салым кошконго ар дайым жигердүү болуп биз даярбыз. Айрыбаз айыл аймагындагы эс алуу багында буга чейин 4,5 000 дана көчөттөн сырткары 300 түп арча жана 500 түп сирен көчөттөр отургузулган. Быйылкы жылы жашыл мурас улуттук өнөктүгүнүн алкагында 150 түп верген арчасы жана 35 түп каштан дарагы, жалпысынан алганда 800 түп көчөттөр отургузулуп жатат. Жалпы эми азыр айыл өкмөттөр тарабынан бүгүнкү күнгө азыркы мына айтып коюшубуз керек ушул убакыттан пайдаланып биздин Токой чарбасы тарабынан дагы ушул өнөктөштүккө 150 түп мына ийне жылбырактуу арчаларды берип атат. Каштан дарагынын көчөттөрүн берип атат. Анан жалпы эле район боюнча 1000 деген көчөттөрдү ар бир айыл өкмөттө эктирип, ушундай жолду бойлорун тазалоо, көрктөндүрүү иштери боюнча кызуу жүрүүдө. Биз бүгүн аялдар кеңеши, Кадамжы районунун аялдар кеңеши ушундай көрктөндүрүү боюнча субъектке чыгып, ар бир инсандан бир көчөт деген акция менен мына келип арча отургузуп олтурабыз. Майдан айыл өкмөтүнүн төрайымы, алыстан келген Чабай айыл өкмөтүнүкү, азыр Айдыркен айыл өкмөтүнүн төрайымдары, анан шаардык төрайымдар келип ушул жерде көчөт отургузуп отурабыз. Эми биздин максатыбыз ушул жакшы жерди парк кылып, биздин балдарыбызга, келечек муундарга жакшы паркты тапшырып кетсек. Айыл аймактагы жашылдандыруу демилгесинин алкагында кышын жазын көктөп турган 400 түп юка гүлү отургузулат. Жергиликтүү казынадан жашылдандырууга быйылкы жылда 500 000 сом каралган. Алтынай Шабидинова, Мирбек Кайымов, Алтын Бешик жаңылыктары.